Казахстандық шайтан арабачылар 2 ай аралығында 7 Европа өлкөсін басып өтөнү мерчемдеп жатат. Жаштар жылына арналған эл аралық вело жарышта спортчылар 53 шаарда болушат. 6 катышуучудан турган топ сапарын Улуу Британиянын борборунан баштады. Наш велопробег называется бейбетчилик жана бирлик. Биздин веложарыш тынчтык жана биримдик деп аталат. Ал Франция, Бельгия, Германия, Голландия, Польша, Беларусь жана Орусия аркылуу өтөт. Польшу, Беларусь, Россию. Веложарыштын уюштуруучулары Казакстан элдер ассамблеясы, Казак географиялык коому жана Улуу Британиядагы Казак элчилиги. Долбоордун эң башкы максаты Казакстанда жашаган элдердин бейкоттогон биримдигин баалуулугун таанытуу. Среди нас есть ребята разных возрастов. Арабызда ар кандай жаш курактагы ар башка улуттун өкүлдөрү бар. Кыздардагы биз менен барышат. Албетте биз биримдикти, дени сак жашоо образын көрсөтүүнү каалайбыз. Казахстандыктар саякатты шаар күнүндө Нур-Султанда жыйынтыктоону көздөп жатышат. Белгилей кетсек, командадагы катышуучулар кесипкөй спортчулар эмес.